Жалал Абад шаарында кырдаал турукташа баштаган. Учурда илде жуктуруп алгандардын саны төмөндөп, бирок Аксы, Алабука, Токтогул райондорунда коронавирус жуктургандар көбөйө баштаган. Ал эми Жалал Абад облусу боюнча жалпы 45 миңден ашуун жаран вакциналган. Ковид менен ооругандары ошол көпчүлүгү жана үй бүлө мүчөлөрүнөн алынган, контактылардан ошолордон табылгандар. Акыркы күндөрү ошол бизде Сузак районунан, Жалал Абад шаарынан бир топ азайды десек болот. Кайрылгандар дагы, табылгандар дагы. Эми калган буга чейин эбит кырдаал туруп болуп келген райондор бүгүнкү күндө бир аз жогору болуп атат десек болот. Аксы районунан, Алабуга районунан айрым күндөрү, Токтогул районунан дагы чыккандар болот. Базар болгон райондор, Нокен райондору салыштырмалуу башка райондорго салыштырмалуу жогорураак катталып атат десек болот. Негизинен эбит кырдаал бир топ турукташып калды десек болот. Ал эми вакцинация боюнча айта турган болсок, ушу бүгүнкү күндө 45 миңден ашык жарандар уже вакцинация алышты. Күнүнө ушу 2000-3 миңдин айланасында жарандар вакцина алууда. Жалал Абад шаарындагы коюлган чектөөлөр алына элек 1-июлдан баштап ресторандарда тойлорду өткөрүүгө тыюу салынган. Алгачкы күндөрү ресторандарга рейдтер өткөрүлүп жаткан. Бирок эрежени бузгандыгы үчүн 1 айга жакын убакытта 2 гана тойканага айып салынган. Жалал Абад шаарында коронавирус илдетин алдын алуу жана анын кесепеттерин жоюу боюнча ыкчам штабтын чечими негизинде ар бир мекеме, ишкана менчиктүүлүгүнө карабастан алгоритм негизинде иштөөсү сунушталган. Ал боюнча байма-бай рейдтер жүргүзүлүп жатат. Андан сырткары сатып алуучулардын жана жеке ишкерлердин пикирин эске алуу менен Жалал Абад шаарында бардык борборлук базарларга санитардык талаптарды сактоо менен уруксат берилген. Иштөөсү уруксат берилген. Кыргызстанда 464.047 адам коронавируска каршы эмделди. Эмделгендердин ичинен 108.124 киши вакцинанын экинчи дозасын тең. Биринчи дозасын 355.531 адам алган. Кыргызстанда коронавируска каршы эмдөө быйыл 29 мартта башталган. Кыргызстанда 26 июлга карата дагы 12 адам коронавирустан көз жумду. Анын ичинен 8 учур Бишкекте, 4 учур Чүй облусунда катталды. Өлкөдө коронавирустан каза болгондордун жалпы саны 2261ге жетти. Акыркы суткада дагы 473 адам ковид инфекциясын жуктуруп алды. Анын эң көбү Бишкекте катталды. 2020-жылы март айынан бери жалпы 158.120 адамга вирус жукту. Акыркы суткада өлкө боюнча 1568 адам айыкты. Жалпы сакайгандар 136.700ге жетти. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.